Бул жерде бир кызыктай эле көрүнүш болуп жатат. Анткени бул имараттын туш тарабынан бузулуп жатса, мунун биринчи кабатында жекешкердин бири менин мүлкүмө тийбесин деп мөөр басып койгон экен. Бирок бул мөөр жардам береби, ким бул жакты бузуп жатат, биз алдыда сиздерге айтып беребиз. Мен могу проблема болуп аткан здание Исанова 87 бир помещениянын кожайыны. Бизге департамент при управ президента бизге биринчи былтыр жылы июль айында чакырды биз эмеге. Управление делам президента. Алар чакырып айтышты. Бизге мындай место орун жетпей атат налог инспекцияга. Ошон үчүн силер өзүңүздүкү помещение бизге бекер бергиле, подарка кылып деп айтышты. Биз бүт барыбыз барып, биз андай болбойт дедик. Биз бул часын, биз эмне үчүн бекерге беребиз деп кеттик. Анан кийин алар бир айдан кийин уведомление жөнөтүп атат бизге, ар бирибизге. Ал эмеде дагы жазып атат. Мындай бир орун жетпей атат. Силер бизге уже официально кагаз менен да, уже ушундай бизге силер орун алганы магазиндарды, помещенияларды бизге бекерге бергиле деп айтышты. Биз анан хат жаздык. Президентке жаздык, ГКМга жаздык, генерал прокурорго жаздык. Кагазда хат жаздык. Мындай болду, бизге бекерге бергиле деп хат жаздык. Анан кийин алар катты алып, жабап берип, алар кийин бизге договор дале участок берип атат. Могу Бета-Сторостан алардыкы намынан. Алар Бета-Сторос бизге айтып атат, биз силерге 5-7 жылдан кийин ушу в будущем торговом центре силер экинчи кабатта биз силерге помещение беребиз деп айтышты. Ал 5-7 жылдан бери бизге эч кандай компенсация төлөбөйт экен. Потому что биз өзүбүздүн ишибизди полкага коюп анан кийин биз эмне кылабыз? Бизди ким багат 7 жыл? Эч ким бакпайт. Биз дагы анага отказ бердик. Болбойт деп айттык. Потому что биз сатууга мейли, ама бекерге барып берип же мындай бир инвестиционный узун вакытка күтүүгө биз анага болбойт бизге деп айттык. Анан кийин алар бизге башка уведомление уже берет атат. Мындай бир кышында землетрясение болду, нарын жакта Кытай граница менен. Ошон үчүн буякка бул здание ветхий экен деп биз ошону чакабыз деп бизге ушундай мажбурлатып, энди бизди тартып алабыз деп жооп атат өкмөт. Бул имараттын 2-3 кабаты президенттин иш башкармалыгына тийиштүү болсо, 1 кабаты жеке ишкерлерге тийиштүү. Анткени жеке ишкерлердин айтуусу боюнча бул жакта экспертиза бурмаланып, соттун чечимисиз бузулуу иштери жүрүп жатканын айтып жатышат. Бул жерди деген өткөн жылы чогултуп, жыйын өткөрүп, биякта собственниктерди чакырып алып берип, булар ачык эле айтышыптыр. Бизге на безвозмездной основе государствого өткөрүп бергиле, бизге место жетпей жатат биякта налоговыйга депчи. Ошондо деген бул собственниктер кандай безвозмездный, бизге бирөө төлөп береби десе жок, эч ким төлөп бербейт десе жок, анда бере албайбыз деп кетип калышат. Кеткенден кийин кайра бир убакыт өткөндөн кийин буларды чакырып биз менен договор заключать эткиле, Бета-Сторос бияка деген дагы бир торговый центр узартып бияка курат. Андан кийин ошол жерден биз силерге эмени беребиз дейт да, помещение беребиз дейт. Булар болсо хорошо, андай болчу болсо, анда деген бизге планыңарды көрсөткүлө, кайсы жерден местаны бересиңер, кандай объемдогу местаны бересиңер десе, колунда эчтеке жок да алардыкы. А еще одним условием было, почему булар деген отказались, да, эмне үчүн макул болбой койгон? Потому что деген прежде чем тигилер менен договор заключать, вы на сегодня должны на безвозмездной основе отказаться от имущества. То есть, понимаете, то есть ты сперва отдай, а потом мы тебе дадим что-либо деген, да? Приказ управделами подписывает Туманбаев. Ошон үчүн мен основаниябыз бар. Меники мисалы үчүн, почему я говорю Туманбаев департамент, потому что у меня все бумаги в этой папке собраны. Андан кийин Туманбаев мун менен дагы мисалы үчүн токтоп калган жок. Туманбаев болсо деген письмо департаментке жазып атат. Кадастрга наложить ограничить деп действие
То есть ограничение вводит, что бұлар сата албасын, сдавать ете албай калсын в последующем. Да? По Конституции ограничение, то есть арест на имущество накладывается по решению следователя, по решению суда. Все. Biz өзүбүздүн укугубузду в законном порядке, допустим, да, сактап калыш үчүн биз прокуратурага жазып атсак, прокуратура мына жазып атат. Сотко кайрылгыда, административный сотко. Административный сотко жазып атабыз, ал незаконное решение чыгарып атат, ал деген не имеет права на снос собственников. Административный суд болса деген мына анда решениеси бар, ал айтып атат, бар в гражданском порядке баргыла дейт. Административный суд. Гражданский порядокко барса, гражданский суд бар, айтат, бар административныйга баргыла депчи. Вот просто издеваются, да? Когда есть закон, если закон не может защитить нас, тогда куда обращаться? Негизи биз бул жакта уже 2 жылдан ашып калды. Анан биз келгенде бул жерде эч нерсе жок болчу да. Эле жаман акыбалда болчу. Анан биз жаңы келгенде бул жактын ээси менен келишим түзгөнбүз. Келишим 5 жылга болчу. Анан ал жакта биз келишимди эмнеге таянып түздүк? Бул жерде кызыл китеп болчу да. Анан кызыл китеп болгондон кийин биз баарына уверен болуп эле түзгөнбүз да. Ошол кызыл китепке байланыштуу биз ишенип эле толтур акчабызды вложение кылганбыз. Азыр санап келсек бир $100 000, $130 000дан ашыгыраак акча вложение алганбыз. Анан биз ошол келишимге мынча мисалы 5 жылга түшсөк, 2 жылда актаса, анан иштетебиз деп ошондой план койгонбуз да. Бирок мына 2 жылдан бир аз эле ашып, эми иштеп келатканда ушундай жаман окуя болуп атат. Азыр биздин өзүбүздүн Гүлжан эже өзү да ооруп жатат. Анан ал келе албай атат. Бизге аябай кыйын болуп атат да. Биз как арендатор катары бизди эч ким укпайт. Биз барсак, силер кимсиңер дейт да. Анткени биз эч кандай тиешебиз жок зданияга. Биз болгон арендаторбуз. А бул жерде азыр бул окуяда арендаторлордун даже мындай арендаторлор жөнүндө сөз да болгон жок да. Бул ээлер жөнүндө сөз болуп атат. Эми бул жерде эми ээси башында эле бул негизи кагаз келгенде ал айтканда бизде кызыл китеп бар, баарын чечкенге аракет кылабыз, тийиштүү органдарга кайрылабыз деп. Кайрылышты, жазышты, жаза турган баардык жака жазышты, бирок эч кандай реакция болгон жок. Анан кече күнү уже указ келди бизге. Мына 7 сентябрда чыгып кеткиле, болбосо там бузабыз дегенчи. Анан биз аны көтөрүп алып, анан өзүбүздүн адвокатыбызды ээрчитип алып, бул жактын ээлери биз эмес. Баарыбыз биз дагы кошулуп бардык. Барсак бизге эч кандай канааттандырарлык жооп беришкен жок. Жогору жак мынча деталин билбесе керек. Биз деле түшүнүп атабыз, инвесторлорду тартыш керек, акча салыш керек, Кыргызстанды өнүктүрүш керек. Бирок ал менин оюмча ал жерде эч кандай бир кыргыз жаранынын укугу тебеленбеш керек деп ойлойм да. Биз эч кандай там биз тарапка, оң тарапка чечип бергиле деп суранбайлы. Биз болгону закондо кандай жазылса, ошол закон боюнча эле чечип берсе, болду, башка эч нерсенин кереги жок эле да. Бизге бул жерде мындай башкача окуялар болуп кетип атат да, өзүбүз да түшүнбөй калдык. Азыркы күндө бул зданияны ветхий аварийный деп атат да. Эми өзүңөр көңүл бурсаңар, можете вот сыртынан эле карасаңар бир жеринде да жаракат кеткен жери жок да. Бул зданияныкычы. Бул зданияны фактически экспертизасын мен силерге дагы берем. Ал экспертизасында аякта жазып атат ненадлежащий уход болгон депчи. Конкретно там идет то, что своевременно ремонтные работы не проводились, но не говорится о том, что здание подлежит сносу. Экспертизада сноско снос кылып алыш керек деген чечим чыккан эмес. Экспертизада жазды, что естественный износ, но аварийный ветхий деген сөз жок акта. А бул управитель президента айтып атат, что ветхий болгон школа биз аны чакабыз деп атат. Ну, идея на самом деле, ошо участканы инвесторго бермек. Ушул имараттын бузулушуна президенттин иш башкармалыгынын башчысы Канбек Түмөнбаев жана курулуш иштеринин департаментинин жетекчиси Нурдан Орунтаев катышып, жеке ишкерлер убагында жерди мыйзамсыз алган деп айтууда. Экспертиза бурмаланган деп айтып атышат да, бул жака жөн эле ремонт иши. Эч кандай бурмаланган эмес. Бизде атайын тийиштүү органдар бар, ошол органдар келип
обследование кылган. Бул здание мурун салынгандан кийин, Союз учурунда салынгандан бери эч кандай капиталдык оңдоо иштери жүргүзүлгөн эмес. Бул биринчиден. Экинчиден, ошонун кесепетинен бүгүнкү күндө имарат бул аварийный состояние келип калган. Жана ошондой эле бул любой момент адамдардын коопсуздугун карашыбыз керек. Жекешкелер айтат, биз мыйзамдуу сатып алганбыз деп. Экинчи этаж жана үчүнчү этажда гана биз демонтаждоо иштерин жүргүзүп атабыз. Биринчи этажга эч ким берген жок. Ошо жеке ишкерлер өздөрү чечсин. Эгер калтырам десе калтырсын. Ошондой эле буякта, допустим, башка бирөөгө сатабы же анын өзүнүн укугу да туурабы? Мен ошо так жооп ала албай атам да, сизден биринчи этаж ушуна Бизге калып. дагы бир жолу айтып Ооба, жок, торговый центр кайка салынат анда? Сиздер бул жака эмне салынат? Ошону айтып атпаймынбы? Эгер калпаса, значит калып калат. Эгер сатпаса, сатпайт. Аны биз ар жакка кийлигише албайбыз. Биз болгону экинчи жана үчүнчү кабатты гана алып атабыз. Биз жерге эч кандай тиеше же кандайдыр элек кылган жерибиз жок. Бул жерди инвесторлорго берип атабы же инвестиция салып атышабы? Кандай болот бул жака? Бұл жерге бүгінгі күндө 1800 квадрат метр мамлекеттен аянт болса, биз эртең бул жерге мамлекетке 5000 квадрат метр аянтта. Ушул Советтер Союзунда кандай убакыт болгон болсо, мына алынганда турганда, мына эртең дагы Кудайым буйруса 1,5 жыл, 2 жылдан кийин мына ошол мүлк 5000 квадрат болуп туруп көбөйтүп ушул жерге мамлекетке берилет. Бүгүнкү күндө мамлекетте мына ушул айталы бир 20 жыл дейбизби, 10 жыл дейбизби, мына тонолуп кеткен, мыйзамсыз өтүп кеткен ушул мүлктөр бардыгы мамлекетке бүгүнкү күндө кайтарылып жатат. Бул туура чечим. Бардыгы мыйзам чегинде. Азыр мына Госстройдун жетекчиси дагы курулуш жагынан дагы бүт түшүндүрүп кетти. Экспертиза жагынан дагы бардыгын түшүндүрмөлөрдү берди. Мына Кудайым буйруса, мындан кийинки ар бир кадамдар мыйзам чегинде, мурунку заман болбойт мындан кийин. Бардыгы мыйзам чегинде аткарылат. Жеке ишкерлер мыйзамсыз сатып алган экенби бул жерлерди? Мыйзамсыз алынган. Имараттын биринчи кабатын убагында сатып алган жарандар президент алардын маселесине көңүл бурат деп үмүт артышууда. Өткөн жылы жайында президент түрк инвестору менен ушул имарат жайгашкан жерди көрүп кеткенин ишкерлер айтышты.